Кутмандуу кечиңиздер менен, бүгүнкү күнгө алынган жаңылыктардын топтому менен мен Парахат Мадалиева. Бүгүн 26-июлда Парижде Париж 2024 жайкы Олимпиада оюндарынын ачылыш аземи болот. Бул 26-июлдан 11 августка чейин өткөрүлө турган 33-чү жайкы оюндары Олимпиадасы. Ачылыш аземине Кыргызстандын желегин Эрлан Шеров көтөрөт. Олимпиадада Кыргызстандын атынан 16 спортчу катышат. Франциядагы Парижде Олимпиада оюндарынын ачылышы болсо, ал эми Кыргызстандагы Парижде эмне жаңылык? Ысык көлдөгү Париж эс алуу борборунун пляжына өзгөчө кырдаалдар министрлигинин тик учагы кондо. Бул тууралуу видеону журналист Жылдызбек Керимбаев Facebook баракчасына жарыялады. Элдин кыжырын келтирип, тынчын алып, ушундай башаламандык жаратып, пляждын жээгине конуунун эмне кереги бар эле? Тамчы аэропортуна конуп, унаа менен келсе жакын эле го деп нааразычылыгын билдирген журналист. Мындан улам өзгөчө кырдаалдар министрлиги Париж эс алуу жайында пляжга конгон тик учак боюнча түшүндүрмө берди. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалыматына караганда, ушул жылдын 25-июль күнү Airbus 145 тик учагы менен ысык көлдүн инфраструктурасын өнүктүрүүгө багытталган максатта ири инвесторлор ижарага алып учушкан. 2024 жылдын 17-июль күнү түзүлгөн келишимдин негизинде учуу убактысынын толук ижара акысы төлөнгөн. Жаңы окуу жылына карата Бишкектеги 44 мектепте сабактар саат 7:30 башталат. Бишкек шаарынын мэриясы жаңы окуу жылынан баштап дагы 30 мектепте сабактар саат 7:30 баштала турганын билдирди. Министрликтин басма сөз кызматы маалымдагандай, буга чейин 14 муниципалдык мектепте сабактар 7:30 башталып келсе, эми алардын саны 44 жетти. Бүгүнкү күндө Бишкек шаарында 103 муниципалдык мектепте 198129 бала билим алат. Соклукта өзүн принц деп атаган жергиликтүү жигит 15 жаштагы өспүрүмгө анын бутун өпкөнгө күчтөгөн. Кийин маки менен анын санын жана алакандарын кескилеген. Окуя 24-июлда катталган, жабырлануучу ооруканага жаткырылды. Ким менен аты жөнүм? Ислам братан. Ислам эмес атым. Принц братан. Кечирип коюңуз. Ким мен? Принц братан. Көрсөт бутуңду. Кайсы маки менен жедиң? Чеч, чеч, коркпой эле, чечөөр. Кирибей чыкпайсыңбы? Чечти. Маки, маки менен бычак менен бутка жеди. Кайсы маки менен жеди? Маки моу маки менен жеген, бычак менен. Бутун бутарчы? Бутун бутарчы? Видеодан чалып бутун көрөчү. Чоп болуп калсаң, мен сүйлөшчү, чоп отурчу. Мен. Сокулуктун принци кармалып, убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Бул тууралуу Чүй облустук кечки иштер башкы башкармалыгынан билдиришти. Ал 19 жаштагы жигит болуп чыкты. Буга чейин тараган кадрларда ал жабыркаган өспүрүмгө аны ислам эмес, принц деп атоону буйруган. Жигит бейбаштыкка шектелип, бүгүн эртең менен кармалган, соттук, медициналык жана юридикалык экспертизалар дайындалды. УКМКнын кызматкерлери тарабынан Жалал Абад маданият коллежинин директору кармалды. Бул тууралуу аталган мамлекеттик комитеттин басма сөз кызматы билдирди. Техникалык окуу жайдын директору кызмат абалынан кыянаттык менен пайдаланып, жасалма жол менен тоскоолдуктарды жаратып, абитуриенттерден акча талап кылынганын УКМК тастыктады. Бул факты боюнча кылмыш иши козголуп, паракор кармалды. Кармалган адам Жалал Абад шаарындагы убактылуу кармоочу жайына киргизилип, иликтөө иштери жүрүп жатат. Завошныйга бир контракт канча болду? 19000 деди. 19000 контракт. Шуну муну жемисин айлана коюп калды. Телефон болгон жокпуз сиз. Телефон айтасыз. Айлык жумур. Чөзүнө керек. 10000 э? 10000 деп чөзүп. 30000 кенде чөзүлдү. Кримтөбөл Камчы Көлбаевдин бир тууган энеси Жолдошбек Көлбаев өлкө башчысы Садыр Жапаровко жана УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиевке кайрылды. Урматтуу Садыр Нургожоевич, урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, жогорку соттун төрагасы Замирбек Курамаевич. Биздин апабыздын оорусуна байланыштуу апабыздын кайрылуусун ушу сиздерге жөнөтүп коелу деп ушу мажбур болуп жатабыз. Апабыз 76 жашта өзү инсульт болуп төшөктөн тура албай
да жакшы чыгылбай ошо. Ошон үчүн биз мажбур болуп жатабыз сизге кайрылганга. Апамдын үстүнөн коопсуздук кызматынын аркасынан иш козголуп, октябрь сотунда азыр каралып жатат. ОПГ беренесин коюшту. Болгон мүлктөрүбүздү, болгон үйлөрүбүздү, өзүбүз жашап аткан атабыздан калган үйлөрүбүздү, неберелерибиз жашап аткан үйлөрүбүздү конфискацияга азыр кеткенге бат эрте сот өтүп, апамдын оорусуна карабай, ал сот отуруму үйгө чейин келишип, үйдөн азыр сот отуруму үйдүн ичинде дагы өтүп жатат. Биздин ошо апабыздын суранычы, биз эч кандай мамлекеттик жумушта иштеген эмеспиз, эч кандай эч кимге жаманчылык кылган эмеспиз, бир дагы заявитель, бир дагы жабырлануучу киши жок. Азыркы учурда ушундай болгон мүлктөрүбүздүн баарын сот аркылуу конфискация кылганга азыр абдан тез өтүп атат. Эч кандай бизди Кыргызстандын баары эле билет, биздин семьяны баары эле билишет, биз эч кимге эч кандай жаманчылык кылган эмеспиз. Өзүбүздүн оокатыбызды кылып эле ушу атабыздан калган мүлктөрүбүздү, жерлерибизди иштетип, өзүбүз 93 жылдан бери фермерство менен заниматься этип, мына анын баары эле билишет, атабызды баары Кыргызстандын көбү билет. Сизден урматтуу Садыр Мыргожоевич, Камчыбек Кыдыршаевич, жогорку соттун төрагасы, бейиш апанын таманында дегендей, эненин таманында дегендей, сиздерден айкөлдүлүк, адилеттүүлүк, сабырдуулук суранат элек. Ушу ишибизди мыйзам түрүндө карап бериңиздер деп суранат элек. Эч кандай биздин биз тарабыбыздан, мына бизди бүт коопсуздук кызматы болгон бүт жерибизди баарын текшерип чыкты. Болгон эмне биз эмне кылып атканыбызды, эмне менен иш алек болуп атканыбыздын баарын текшерип чыкты. Эч кандай эч жакка аралашкан жокпуз, бир да политикага аралашкан жокпуз. Өзүбүздүн оокатыбызды кылып келатканбыз. Азыр ушул жагдайларга жараша мына ушундай ишке кабыл атабыз. Ошо силерден апамдын сөзүн ошо сиздерге жеткизелик деп биз ушу аргасыздан ушул кадамга барып жатабыз. Сиздерден суранат элек ушул мыйзам чегинде баардыгын адилеттүүлүк менен карап бергенге сиздерден өтүнүч болуп атат. Ушу биздин үй бүлөбүздүн атыбыздан мамам абдан катуу ооруп атат, төшөктө жатат. Ошол абдан сураныч, адилеттүүлүк, мыйзамдуулук менен ушул ишибизге көңүл буруп коюңуздар суранабыз. Мен дагы өзүм сиздерге жеке жолугушууну каалайт элем, сиздерге жеке жолугушуп көп нерсени деле түшүндүрүп берет элек биз деле. Ошо мамамдын сөзү сиздерге адилеттүүлүк, сабырдуулук менен карап коюңуздар. Сиздерге дагы Аллахтын мээрими, ырайымы, кечиримдүүлүгү болсун. Чоң рахмат. Ташиев мыйзам бузгандардын баарын камоого буйрук берди. УКМКнын төрагасы мыйзам бузгандардын баарын камоону буйрурду. Президенттин эки жакын тууганы камакта отурганын, өзүнүн бир тууган бажасы да камакта экенин айтты. Биздин эки бир тууган азыр бизде камакта отурат. Мыйзамды бузгандык үчүн. Мыйзамды бузуп, бирөөнү алдагандык үчүн. Президент аяган жок өзүнүн эки бир тууганын. Анын фамилиясы да Жапар Улан деген. Аяган жок. Мыйзамды буздугу, жок ататтысын деди. Мына менин өзүмдүн бир тууган бажам отурат. Аны мына отургуздук, мына канча болуп калды, бир апта болуп калды окшойт. Мен кайнежемдин күйөөсү, бир тууган. Ал дагы ошо мыйзамды бузган отурат. И будет отвечать перед законом. Никуда не денется. Күн ичине алынган маанилүү делген жаңылыктар ушулар болду. Кайрадан көрүшкөнчө аман туруңуз, эс алууңуз көңүлдүү улансын.